Мен мындай суроо берет да, вот у нас парк высоких технологий есть, да, мы в свое время их освободили от налогов. Как они с нашими государственными органами взаимодействуют? У нас вот часто мы даем льготы, освобождение от налогов предпринимателям, бизнесу. Какая-то польза государству есть от вот таких вещей? Резиденты... Там ведь очень много компаний, да? Или очень много? Да, и они расширяются. До 40 резидентов в настоящий момент есть, но, к сожалению, порядка 80 продуктов, которые выпускают резиденты, они ориентированы на зарубеж, в частности на Европу, Америку. То есть у нас в парке высоких технологий патриотов мало? Нет, патриоты есть. Они, в принципе, участвуют в тех тендерах, где государственные органы объявляют, но, к сожалению, зачастую у них цена выше, поэтому они не выигрывают. Цена выше почему? Ну, это уже Они так оценивают свои Они услуги? так оценивают свои работы. А вы как-то с ними отдельно круглый стол проводили, собирались, призывали к совместному сотрудничеству? Мы постоянно взаимодействуем с ними. Очень интересно. Просто когда освобождаются от налогов и когда даются льготы, бизнес должен тоже вот эту как бы социальную ответственность понимать, да? И к таким вещам надо призывать. Где-то я для себя спросила так. И скажите, вот распоряжение правительства было номер 352 от 9 октября 2018 года о том, что Кыргызтелеком для проведения интернета в селах 150 миллионов беспроцентный бюджетный кредит алаткен, да? Ошонун ичинен канча миллион уже бөлүндү, канча калды? Насчет беспроцентного это неправда. Они выдавать беспроцентный кредит Минфин не может. Ну, видимо, в документах, которые нам официально раздали, ошибка Да, была. было еще дополнительное рабочее совещание, где было принято решение по процентным ставкам. Сколько вы получили уже? Сколько Кыргызтелеком уже получил? Извините? Я сейчас, первый транш был 70 миллионов, остальное я уже не могу сказать, потому что мы просто нам официально в подтвердили деятельности... 100 миллионов выделили, деп. Как-то у вас ваши слова и то, что нам официально в бумагах раздаются, почему различаются? Я вам могу копию документа показать, у меня там написано 100 Дело миллионов. в том, что мы в хозяйственную деятельность предприятий не... То есть вы сейчас просто сказали от себя цифру, не знаю. Не от себя, мы участвовали в рабочих совещаниях. Мен жооп берип коеюн. Быйылкы 18 жылдын өзгөртүүсүнө биз как раз 70 миллион сом бюджеттик кредит берип атабыз. Мага расмий кагазда 100 миллион деп жазылышы. Расмий түрдө берип коебуз. Бул ошол сиз айткандай айылдагы мектептердин баарын. Жок, кечиресиз, түшүнгөн жоксуз. Мага расмий жоопто 100 миллион бөлүндү деп уже ошондой кат келген. Ошон үчүн сурап атам, эмнеге 70 миллион сиз жооп берип атасыз бияктан, бизге депутаттарга жөнөтүлгөн катта 100 миллион деп берип атышат. Мен сизге расмий түрдө кат жөнөтүп коем, бүгүн жумуш бүткөнгө чейин эле азыр тактап. Хорошо. Анан ошо айтсаңыздар, ошол бөлүнгөн акчага кайсы айылдарда интернет уже өткөрүлдү? Ошол 70 миллионго. Өзү графиги түзүлгөн, болгон иштеп баштаган компаниясы бир айдан бери эле иштеп баштады ошол боюнча. Ошол боюнча жумуштар 656 мектеп камтылыш керек интернет менен. Ошол именно калган мектептер 2200 мектептин ичинде ошол 656 мектеп калган болчу. Ошол боюнча жумуштар аткарышат. Жылдын аягына чейин ошол жумуштардын баарын толугу менен бүтүрүш керек. Негизи интернетке, мектептерди интернетке кошуу багытында бюджеттен канча миллион уже бөлүндү бүгүнкү күнгө чейин? Мен так маалыматты айта албайт экенмин, анткени буга чейин Министерство образования был ответственным. Да, биз быйылкы жылга кошумча 14 миллион сом ошол интернетке кошулган мектептердин жанакы абонент плата деп коет, ошого кошумча кошуп бердик. Калган акчаларды бөлүү бул билим берүү министрлигинин өзүнүн ыйгарым укугуна кирет. Биз бир сумманы бөлүп бергенден кийин информация жок. Жалпы сумма Кыргызстанда мектептерди интернетке кошууга канча миллион сом бөлүндү деп. Мен азыр сизге тактап берем, ал билим берүү министрлиги даярданып келишпейт. Бул мындай ушул теманын ичине кире турган суроо да. Эмнеге даяр жок менен келбейсиздер? Урматтуу Элвира айым, бул мен айтып атпаймынбы, финансы министрлиги силер бул беренеге бересиңер деп биз диктовать этпейбиз. Ал ошол министрлик өзүнүн приоритетине жараша. Расмий статья менен кетет да, именно подключение к интернету общеобразовательных заведений деп. Ошол статья менен канча миллион бөлүндү деп. Ошону айтып атпаймынбы, бул өздөрүнүн приоритетине жараша кредитти бөлүштүрүүчү бул министрлик жетекчилер өздөрү жөнөтүшөт. Сиз Минфинсиз? Ооба, мен Минфиндин орун басары. Сиз билбейсиз? Айтып атпадымбы, бүгүнкү күнгө 18 жылга 14 миллион сом 800 ал жанакы абонплатага берилген.
Түшүнүктүү, рахмат. Эми Бакыт Нуржанович, эми мен бербей койсом туура эмес болот. Нур Телеком боюнча расмий түрдө азыр дагы бир жолу айтып коюңузчу, жанакы 1000 сомго сатылган лицензия боюнча. А то бизди казактар менен да коркуттуңар, сотко беребиз деп. Айтып берсеңиздер, эмнеге мындай кызыктай ситуация болуп калды? Эмнеге эле ошол эле учурда деген 300 миллионго бир лицензия сатылды. Ага чейин мисалы Bitel, Мегаком компаниялар кайрылса, аларга отказ берилип, а бирок деген чет өлкөлүк казак компанияга деген 1000 сомго еще и пилотный проект, мындай аябай мындай хитрый схема менен ойлоп таап туруп ошентип сатылды да. Эмнеге мындай патриотизмди акыркы оюнга коюп койдуңуздар? Балким сизде маалымат толук эмес, ошондуктан сиз ушундай позицияны айтып атасыздар. Жок, бул позиция эмес, мен деген мекенчил адам катары айтып атам. Эмнеге мындай ситуация? Буга чейин расмий түрдө информация берилген болчу байланыш агентствосунун тарабынан. Бул лицензиялар, частоталар жалгыз эле берилбейт агентство менен, өзүнүн комиссиясы бар, комиссиянын мүчөлөрү көп. Ал жерде генштаб. Ошол берилген убакытта сиз кайсы должностьта болдуңуз? Мен госкомитетте иштегем. А газды ким жетектеди? Бекташев Чыңгыз Акмалович. Бекташев Чыңгыз, да. Анан эгер конкурс боюнча айтып кетсек, ошол убакта берилген убакта өзү эски мыйзам иштеп аткан болчу. Ал мыйзам 96-жылдан бери 17-жылдын августуна чейин иштеп жүргөн болчу. Ошондуктан ошол мыйзам менен берилген. А сиз айтып аткан пилоттук проект боюнча, пилоттук проект 15-жылда өткөн. Ошол эле Бекташ Чыңгыз Акматович өткөргөн болчу. Ал жерде 3 компания тең 1000 сомдон эле төлөгөн. Калган арендный платасы фонд госимущества алган болчу. Ошонун эсебинен ошол өткөргөн пилот боюнча жаңы мыйзам иштелип чыгып, жаңы мыйзам ошондо жогорку кеңешке кирген болчу. Ошондо берилген убакыттын астында 3-окуудан 1-окууга түшкөн болчу. Бирок кызыктай бир нерсе болот да, эми мындай биздики мындай экен да, эмнегедир өкмөт тарабынан деген патриотизмге келгенде мыйзамга такап коесуздар. А ушул пилоттук проектке чейин лицензия деген 300 миллионго сатылып, именно ошол лицензия келгенде деген 1000 сомго сатып жүрүп атасыздар да. Мен ошону мындай, сиз мыйзамга такабаңыз, мен түшүнүп атам. Там доказать сложно болот атат. Бирдеме болсо сот менен коркутат экенсиңер, депутаттардын баарын унчуп кое туруп койдуңар да. Почему? Жактан бери тиги соттошобуз, тигине мындай кылабыз деп, я смотрю, уже и никто не комментирует. Но я слышала, Жеңиш Парпиевич, что было возбуждено уголовное дело финансовой полиции. Это правда? Именно по этому вопросу. А почему вы это не контролируете? Где патриотизм? Это 300 миллионов до этой лицензии покупается, до этого отказывают отечественным компаниям Bitel, Мегаком. Есть официальные письма, у меня есть официальные письма, запросы, копии. Есть, и потом придумывается такая интересная схема, и продается за 1000 сом, и государство молчит. Там, где эти лицензии, уже был спрос 300 миллионов. Как такое может произойти? А сөзгө келгенде мындай кооз мыйзам менен, анан деген целая вот такая округная схема менен наказ у нас отмазывается. Бул уят нерсе, бул мекенчиликке жатпаган нерсе. Бул кандай? Биз пенсияга чакпай акча таба албай жатсак, булар 1000 сомго чет өлкөлүк компания сатып жүрүштү. Бул кандайча? Азыр кызарбай биякта отурушат. Да. Уголовное дело возбуждено, этот человек до сих пор сидит здесь и говорит, что ничего там мы не нарушили. Извините, а при чем тут человек, который здесь сидит? Потому что вы в тот момент занимали руководящую должность, и вы понимаете, что логически продать за 1000 сом лицензию, на которой идет такой коммерческий спрос, это вы возглавляли как раз-таки смежную область, да, вместе с ГАСом. Вы здесь не упирайте, пожалуйста, в букву закона, потому что я смотрю, у нас что у Толкунбека Мырзы такая привычка, как с судами, что у вас. Я просто говорю о чувстве морального такой ответственности. Это очень неправильный подход был, это ущерб нашему бюджету. Просто по бумаге, видимо, это уже никак не докажешь. Но при этом, когда вчера продается за 300 миллионов лицензии, а сегодня за 1000 сом, где патриотизм? Эльвира Желгамекин, давайте я по данному уголовному делу письменную справку вам дам.
и Давайте. возьму на Только контроль не надо его ее расследование. ДСП прикрывать, ладно? А то у нас привычка. Я как запросы делаю, Нет, все прикрывается. все уголовные дела, они уже после возбуждения становятся Нет, у меня официальными. Национальный банк 4 письма по уголовным прислал в ДСП. Такого не может быть. Ну, я вам покажу потом, да. Я же говорю, потом просто, видите, я это не могу до общественности донести, потому что тот, кто чего-то боится, начинает грифы секретно накладывать. И сейчас вот такая ситуация, вот вы сейчас руководители силовых ведомств, я вас очень прошу, разберитесь в этой ситуации. У нас не только президенты в бегах в итоге оказываются. Просто когда-нибудь наступит ответственность за такую халатность. Это 300 миллионов вчера продали, а сегодня 1000 сом прикрылись. А потом, когда депутаты начали об этом поднимать, иностранная отечественная компания еще и угрожает, говорит о том, что мы вам устроим здесь судебное разбирательство. Где патриотизм? И придумывают целые вот такие схемы, понимаете? Если они будут судиться, я с удовольствием посмотрю, как мы будем с ними судиться. Потому что я посмотрю, как отечественная общественность, наши граждане на это отреагируют. Как у нас, на каком уровне патриотизм у наших государственных служащих стоит. Что сначала иностранная компания, потом кыргызская компания. Почему Мегаком подавал? Не надо, я знаю, как можно надавить на отечественную компанию, особенно на бизнес, чтобы она отказалась. Но запросы у них были. Официальные письменные запросы есть. Денис Шпарпевич, пожалуйста, проверьте, я вас Хорошо. очень прошу. Я, во-первых, Нельзя официальную информацию покрывать вам тех, пошлю. кто против государственных интересов идет, отечественных возьмут на интересов. контроль. Спасибо, я жду от вас письменное подтверждение. Хорошо. Рахмат.